Ассаламу алейкум! Мына Аллах жараткан насип кылып, бүгүн Курман айт, баарыңыздардын Курман айт майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Ал эми бизге ушундай Ош шаарында демөөрчүлүк кылып берген, өздөрүнүн курмандыктарын чалып, курмандык кылып берген байке эжелерибиздин, досторубуздун курмандыктарын жараткан Аллах Таала кабыл кылсын, үй ичине тынччылык, амандык берсин. Ал эми мамлекетибизде дайым өнүгүү, өсүү, ынтымак болсун деп кетебиз. «Илим барсынбы» кайрымдуулук фонду менен биргеликте 600 үй бүлөгө 2 килограммдан эт таратуу иш чарасына чыгып отурабыз. Бүгүнкү майрамыбыз баарыбызга кут болсун. Кийинки Курбан айт майрамдарга бирге сак саламат кездешүүнү Аллах Таалам насип этсин. Барбыз, жоксуңар го дейт. Барбыз, биз барбыз. Ооба, барбыз, биз ар дайым барбыз. Урматтуу достор, бүгүн эт таратабыз, оштун тили менен айтканда, көш. Урматтуу кыргыз элим, баарыңыздардын айтыңыздар кут болсун, ар дайым жакшылыктар боло берсин, бири бирибизге колдоп, ушинтип жүрө берели. Ал эми бүгүнкү спонсорлорго Алла Таала ыраазы болсун. Жаратканга жакын экен айт майрамы, асыл экен. Курман чалсаң, кутуласың балелерден, башың эсен. Жаратканды унуткандын жан дүйнөсү жакыр экен. Кулдугу бар, сыймыгы бар, кыргыз эли баатыр экен. Айтыңыз маарек, айтыңыз маарек, куттуу болсун майрамыңыз. Айтыңыз маарек, айтыңыз маарек, куттуу болсун майрамыңыз. Ала тоосу бийик болуп, көкүрөккө үмүт толуп, марек болсун айтыңар деп, ак батасы тунук болуп улуулар.